Готовюсь Андижан команда сазар толме бул беттешке чыгышат. Андижан Крылов Талант Алимбе Мурас Юнайтед Кыргызстан Премьер Лига команда капитандары Вениамин Шумейка жана 15-чи катарсандагы артта келе жаткан болууда. Финалдык Андрей Зорин пас чыгарды Жанбек уулуна узатылган сокку. Жана сол ут менен узатылган сокку. Эмне үчүн мындай толгапталга чыгарып берилген пас Алиева. Азыр топ суроодо Ирис Даулат Хакимов узатылган сокку. Мына ушундай сокку. Алдыга чыгып барган дагы алыстан сокку. Бул ошол эле Сахипжанов. Усадагы азыр топ менен калды. Чыгарып берилген топ жана гол! Алиева улубасын. Эсеп сандарын ачты дагы мына жеңиш голун кош айтышып берми. 3 жыл маштырган соң азыр дал ушул Мурас Юнайтед командасына издеп тапты. Кенди сокку узатышы керек. Эми гана Жанбек уулу кайрадан сокку узатат. Бул беттештеги 3-чү соккусу жана азырден катачылыкка жол берип коюп жастады Ирис Даулат Хакимов. Бош калган дарбаза жана башкы калыстын ышкырыгы Ирис Даулат Хакимовтун голу жокко чыгарылды. Паш керек Анатолий. Айпанчага пас узатылган сокку Кенжебеков. Бекзат жыргак менен Андрей Зорин. Артем Сердюк бул топ үчүн күрөшүшү керек. Сердюк. Бир ойчуну жазгырып өттү. Чыгарып берилген топ алыскы бурчта ким бар? Мурас Юнайтед азыр туюк коргонууга өтүп алды оңдонот. Абдунабиев кайрадан айпанчасына пас. Арвеладзе узатылган сокку. Касымбек Зиятов каршылашын узатылган сокку эми гана Мамаданов өз ордунда. Алим Абдунабиев Сардор айпанчасына кирип барды. Чыгарып берилген топ алыскы бурчта эч ким жок.